Biz чын ишкерлерге иштей турган шарт түзбөшү керек. Бул биздин милдетибиз. Буюрса мен айтып атам өкмөткө. Мына парламентте айтып атам, өкмөт руктуу иштейт. Шайлоо өз убагында болот. Ошон үчүн астыга койгон милдетти, талаптарды баарын аткаргыла. Өзүңөргө коюлган баардык эл коюп аткан, президент коюп аткан, жогорку кеңеш, жалпы коомчулук коюп аткан маселелерди бул чечилиш керек баардык тең. Азыр мына сот системасы боюнча көп маселелер айтылды, укук коргоо органдары боюнча, ошо упор болуп атат көбүнчө, текшерүүлөр туура эмес. Мына бир мисал. Кече Алабукада 10 күн ГКМдин 2 кызматкери барыптыр дагы тоо кенде иштеп аткан текшеребиз деп кирип, 10 күн 2 машинасын киргизип салыптыр. Киргизип салып. ГКМдин не тиешеси бар экономик кылмыштарга? ГКМдин. Ал жерде жогорку кызматтык коррупциялык иш болбосо, ал экономик иш болсо, экономика иштеген өзүнчө орган болсо, мына ушундай нерселер бар жок эмес. Кээ бир жерде өз полномочиясын ашыргандар бар. Кээде барып алып текшергендер бар тоскоолдук бизнеске. Мына азыр айтып атабыз, буга катуу киришебиз. Бизнеске тоскоолдуктарды алып салабыз Кудай кааласа. Ошол органдардын барына чара көрөбүз. Ушундай система киргизебиз. Ошондой адамдар кайра иштен кетиш керек, кайра ишке келбеш керек текшерүү органдарга. О салыкчы болобу, бажчы болобу, же укук коргоо органынын кайсы кызматында иштебесин. Ушул система кириш керек. Бул жоопкерчилик болуш керек.